Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам жана дуалар болсун. Урматтуу туугандар, азыр Шабан айында турабыз. Шабан айы тууралуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне деп айткан? Залика шахрун ягфулун насу анху байна Ражаб ва Рамадан. Бул ай, Шабан айы, ушундай ай, көпчүлүк адамдар бекапар өтүп кетет. Бул ай Ражаб менен Рамазан айынын ортосундагы бир берекелүү ай. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Шабан айына дагы өзүң берекесин жаадыр деп Аллах Тааладан сурап кеткен. Бул айда амалдар Аллах Таалага көтөрүлөт. Кимдин амалдары? Мусулмандардын амалдары. Менин амалдарым көтөрүлүп аткан учурда мен орозо абалда болгонумду жакшы көрөм деп айткан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне үчүн орозону тандады? Анткени орозо амалы эртең менен багымдаттан баштап шам убактысына чейин, ифтар убактысына чейин узарат. Чарчаганга чейин пайгамбарыбыз көп намаз окуган, көп Куран окуган. Бул айды шахрул курра, карылардын айы деп дагы атап коет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул айда көпчүлүк адамдар бекапар өтүп кетет деди. Анткени көпчүлүгү Рамазандын пазилетин билет. Рамазан айында Аллах Таала берекесин жаадырган, таравих намаздары окулат деп, көпчүлүк адамдар Рамазанга даярданып отуруп, бул айды ибадатсыз өткөрүп жиберет. Ошон үчүн пайгамбарыбыз дагы бул айда көп салих, жакшы амалдарды кылган. Экинчиден, бул айда амалдар Аллах Таалага көтөрүлөт деди. Аллах Таалага амалдар үч түрлүү көтөрүлөт. Биринчиси, эртең менен кечинде ар күндүк амалдарыбыз Аллах Таалага жетип турат. Экинчи түрү, Аллах Таалага амалдарыбыз бир жумасына эки жолу көтөрүлөт. Биринчи күнү жана төртүнчү күнү. Пайгамбарыбыз хадисте эмне деп айтат? Туарадул амал фи кулли итнейн ва хамис дейт. Амалдар биринчи күнү жана төртүнчү күнү Аллах Таалага көтөрүлүп турат дейт. Андан кийин үчүнчү түрү, ва шахрун, бул Шабан айында турфау фил амал иля раббил аламин, Аллах Таалага көтөрүлөт. Бул жылдык отчет. Шабан айынын биринен баштап Шабан айынын акыркы күнүнө чейин амалдар көтөрүлүп турат. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир туугандарым, ошол Шабан айында жылдык отчетторубуз, жылдык амалдарыбыз көтөрүлүп аткан учурда кандайдыр бир намазыбыздан, орозобуздан бир кемчиликтер болсо, каза намаздарыбыз болсо, каза орозолорубуз боло турган болсо, баардыгын Шабан айынын аягына чейин орозолорубузду карыздарын түтүп берип, намаздарыбызды окуп, садаканы, ихсанды кандай берип атасыз, бир өзүңүз, бир Аллах Таала билет. Ошондуктан айдын аягына чейин жакшы амалдарды кылып калууга аракет кылыңыз. Аллах Субхана Таала баарыбызды ошол Шабан айын татыктуу өткөрүп алышты жана баардык амалдарыбыз Аллах Таалага жетип, Аллах Таала өзү бизден ыраазы болгон болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.